Урматтуу замандаштар, Хижама Про, метро Беляевада. Эжекелер, келсеңиздер болот. Бул жакта отдельный аял киши өзү карайт, күтүү залы. Бизди YouTube каналынан көрүп келген эжекелер азыр видеого сүйлөп беришти. Толук видеону мен каналга тарттым. Мына, сертификат, документтери жана наркы бар, суусу, ушундай шириндиктери коюп коюшат. Номерлерин жазып койдум. Өзүмдүн жердештерим келип калган экен. Мына, январдын 15ине чейин толук мындай жазылып, запись менен келгендерге фитобочка, массаж, хижамасы кошулуп 2200 кылды. Гайморитке дагы, туугандар, 7000ден кылып берди. Кандай средствосы өзүңүздө бар? Сиз тартпай атам. Жакшы. Жактыбы, кандай? Жакшы. Биринчи жолу түшүңүз, э? Жакшы. Сууктары чыктыбы, терледиңиз бир аз? Жакшы. Жакшы. Сиз жабап, ака, кандай болду сизде? О, бизден тер дагынан токтой элек. Токтой элек, э? Жаза бар экен. Сунуштайсызбы? Албетте, баарына сунуштайм. Мен өзүм буга келип жүргөнүм, өзүм практикадан өткөндүгү үчүн сунуштайм. Хижама Про, авиабилеттери дагы бар. Иштөө убактыңыз кандай эле, таксыр? 10дан 10го чейин. 10дан 10го чейин иштейт. Без выходной, 10дан 10го чейин иштейт. Чала бересиздер.